Кыргызстан өз тагдырын чечкенге жараган эркин мамлекет болалдыбы? Саналуу күндөрдөн кийин көз карандысыздыгыбызга 22 жылдын жүзү болот. Бул убакыт аралыгында эгемендиктин барк баасын түшүнүп, анын жакшы жаманын көтөрүүгө жоопкер коом калыптандыбы? Деги эле эки бийлигин козголоң жолу менен алмаштырган азыркыга чейин экономикалык көз карандылыктан чыга албай жаткан өлкөбүздүн мындан аркы эртеңи кандай болот? Сиздер Азаттыктын ыңгайсыз суроолор телепрограммасын көрүп жатасыздар. Берүүнү алып барып жаткан мен Айзада Касымалиева. Алдыдагы жарым саатта мына ушул жана башка суроолорго жооп издейбиз. Анда студиянын бүгүнкү конокторун тааныштырып өтсөм, жогорку кеңештин вице-спикери Асия Сасыкбаева жана коомдук ишмер журналист-публицист Кубан Мамбетәлиев. Саламатсыздарбы, студиябызга куш келипсиздер. Анда алгачкы суроону экөөңүздөргө тең жолдосом. Негизи 31 август эгемендик күнүн майрамдайбыз. Бул күнү сиздер кантип майрамдайсыздар? Эс алууга чыгасыздарбы, жөн эле же болбосо майрамдайсыздарбы, же үйүңөрдө мисалы желек барбы, Кыргызстандан ошол желекти алып чыгып бир майрамдайсыздарбы, деги эле кандай майрамдайсыз? Биринчиден биз Ала Тоо аянтында адамдар менен, элибиздер менен жолугушабыз. Андан кийин айыл жактарга барабыз, аяктан дагы адамдар менен жолугуп, алардын суроо жоопторуна суроолоруна жооп берип кайтабыз. Үйдө желек бар, мен эмес, мен чет мамлекетте уулумдун үйүндө дагы биздин кыргыздын желеги эң көрүнүктүү жерде жайгашкан. Кандай мааниге ээ сизге бул күн? Менин оюмча эгемендүүлүк бул биздин элибиздин мындай сыймыгы десем, ар бир адамыбыздын сыймыгы жалпы элибиздин тагдырыбыз десек болот. Кон мырза, сиздер үй бүлөңүз менен кантип майрамдайсыз бул майрамды? Үй бүлөм площадка чыгат, тияка барат, паркка барат неберелер менен. Мен болсо үйдө, туруп, телевизорду көрүп, телеканалдын баарынан маалыматты карайм. Ошто, Караколдо, Касирде кандай болуп атат? Кандай маалыматты күтөсүз бул күндөрү? Эми маалыматты, жөн эле маалыматты көрөм. Эмне болуп аткан? Аң кээде жакшы маалыматты берет да жанагы тополоң маалымат тополоң болгон жерлерди бериши көрсөтпөйт да ал күнү. Анан кийин отурам, отуруп туруп ойлоном. Дагы бир жыл өттү. Бизде бир жыйынтык болдубу, бир натыйжа болдубу? Анан ойлосом эки эле натыйжа бар экен бизде. Эки эле сыймыктана турган, мактана турган эки эле күнүбүз бар экен, тарыхый күнүбүз. Президенттер качкан күн экен. Мына ошол. Анда карапайым тургундар ошол эгемендикке кандай маани беришет, бул күндү кандай белгилешет, кандай негизи эле кабылдашат? Анда кесиптешим Жанарбек Акаев шаар тургундарынын пикирлерин чогултуп сурап келген эле. Анда шаар тургундарынын пикирин угуп алып, анан талкуубузду улантсак. Эгемендүү болгон, бирок баягы бирок агаларга эме болуп атпайбы, көз каранды болуп атпайбы? Кимдерге? Россияга. Россиясы эчтеке болбойт да азыр. Нет тенденции к независимости у нас такой. У нас сейчас такая вот политическая обстановка, она непонятная, честно сказать. Менин оюмча эгемендүү акылдан өнүгүп атпайбыз. Шыр эмес, бирок кичине кичине чыгышы бар да. Эркин эле өлкөдө жашап атабыз эми ар эркин эле жүрөбүз, эркин турабыз, эчтекеден коркпойбуз эмнеден. Экономикалык жактан мен өзүмчө ойлойм, тышкы мамлекеттерден инвестор деп эле кыйкырып атпайбы, инвестор керек. Ал көз карандылык да, өзүбүздө жок да эч нерсе. Өндүрүшкө эч ким көңүл бурбай атат. Белгилүү өлчүмдө көз карандыбыз. Кимдер мисалы кайсы өлкөдө? Мисалы үчүн айрыкча биз көз карандыбыз Россиядан албетте. Андан кийин Казакстандан. Де факто что эркиндикти биз алдык эми юридический. Бирок бизде дагы өнүгүшүбүз керек да. Экономикалык жактан, саясий жактан дагы чоң биздин тегерегибизде Кытай, Россия, Америка деген чоң державаларга кайсы бир немеде деңгээлде көз каранды болобуз баары бир. Мисалы үчүн суудун баасын Өзбекстан бизге газ сатып атат, а биз суу сата албай атабыз. Пока теңге төшөлө албай атабыз да. Бул шаар тургундарынын кыскача пикирлери болду. Кийинки суроомду Асия сизге жолдосом да, мына быйыл айтпайсызбы, ошол Кыргызстандын эгемендигине 22 жыл толот деп. Анан жыл сайын дагы эле Кыргызстан жаштык кылып жатат, тажрыйбасы аз болуп жатат деген сөздөрдү айтабыз. Анан деги эле Кыргызстан мисалы өз тагдырына жоопкер мамлекеттик бир институттары чыр алган ушундай бир, качан ушундай өлкөгө айланабыз? Канча мезгил керек? Эми бүгүн баары бир мамлекет катары биз түптөлүп жатабыз. Андан тышкары чечим чыгаруу борбор башка өлкөдө эмес, биз өзүбүздүн өлкөбүздө. Биз мына жаңы конституцияны кабыл алып, конституция боюнча биздин бийлик бутактары тең салмактуу болуп атат. Көп эле жетишкендиктер бар. Мисалы үчүн биз бүгүнкү күндө сөз эркиндиги мамлекетте бар деп айтсак болот. Массалык маалымат
каражаттары каалагандай жазып атышат. Эркин иштөөдө өнүккөн биздин жарандык коом эң өнүккөн жарандык коом деп айтып жатышат бардык эле. Көп жетишкендиктер бар. Ошентсе да азыр биздин шаар тургундарынын пикирин укпадыңыз мына негизи союз тарагандан кийин ошол эркиндикти, эгемендикти белек алган ошол союздун курамындагы өлкөлөр дагы эле ошол эгемендиктин бир баркпасын жакшы түшүнбөй жатышат деген пикирлер бар да. Сиздин көз карашыңыз кандай мындай пикирлерге? Мен оюмча эл түшүнө эле жатат, мына айтып атышпайбы. Эркиндик эркинбиз деп. Бирок кээ бир мындай технический көз карандык, бул газ, нефть, энергетика жактары бар. Анын үстүндө иштеп жатабыз. Бүгүнкү күндө чоң-чоң проекттер бар. Алар сунушталып жатат. Алга көп проекттерге каражат табылды. Мисалы үчүн биз мындай коммуникациялык туңгуюкта болотабыз, бирок ошондон чыгыш керек. 22 жыл абдан узак созулган бир процесс болуп кеткен жокпу? Эми 22 жыл бул тарыхый жолду карап чыксак, бул аз эле. 20 жылдын ичинде биз көп мындай кыйынчылыкка тушар болдук. Бирок ошол кыйынчылыктан чыгып атабыз. Мына эки президентибиз качып кетти, коллега айткандай. Андан тышкары мына ош жакта дагы мындай жаман көрүнүштөр болуп кетти. Анын баарын биз преодолевать этели келатабыз. Кан мырза, сиз мына сыртта болгондо дагы ошол демократиянын чордуну саналган Улуу Британияда элчилик кызмат аркалап келгенсиз. Анан биз салыштырганда жакшы көрөт эмеспиз. Анан Кыргызстан мисалы ошондой толук эгемен, ошондой бир демократиялуу мамлекет болуп калыптанат деп сиз өзүңүз ишенесизби? Салыштырасызбы сиз? Жок, мен азыр ишене албайм. 20 жыл деп атпайбызбы? Дагы 20 жыл өткөндөн кийин анан кийин биздин балдарыбыз ишенсе ишенер, ишенбесе алар да анан дагы 20 жыл кете берет ошентип. Күбөлүккө. Мындай да биз ээ боло албай атабыз. Жана айтып атпайбы, сууну эмне үчүн сата албайбыз? Сууну сатыш үчүн ошон үчүн кожоен керек, ошо парламент керек, ошондой мыйзам керек, ошондой ажо керек, ошондой премьер-министр керек, бийлик керек ошону сатыш үчүн. Мамлекеттер сууну саткан мамлекеттер бар. Анан кийин алтын ыштоодо толтура. Канча кеңдерибиз бар бизде? Алтын толтура, банкта алтын запас жок бизде. Башка мамлекетте алтын жок, алтынын кең жок мисалы Азербайжанда, бирок алтынды толтуруп атат. Кыргызстан мисалы ушундай жагдайда калып жатканда бир эле мисалы бийлик өкүлдөрү жоопкерби же мисалы аркы теркини көргөн мисалы сизге окшогон дагы бир инсандар дагы жоопкер болуш керек? Мына мамлекеттик фонд түзүш керек эле да. Азыр биз азыр баштаганда жана госконцерн деген мамлекеттик концерн бар болчу алтын боюнча. Анан кийин акционердин коомго айландырып салбады. Акционердин коом деген бул мамлекет эмес. Бул жеке менчик ошо акционерлердин байлыгы ошолордун эмеси. Ошон үчүн биз билбейбиз, отчет бербейт булар. Айтат биз акционердин коомунун астына чогулушка отчет беребиз. Мамлекетке отчет бербейт. Биздики ошого жамынып алып ошентип келатабыз. Эмне үчүн, эмне себептен ошондо 90 жылдын башында мамлекеттик концернди ошондой акционердин коомуна айланды? Жанагындай шылымдык ишти жасаш үчүн. Мына ушул бүгүнкү чейин келатат. Эч ким мына азыр кыргыз алтынына билесиңерби эмне кылып атат? Канча алтын бар? Канча запас бар? Банкта канча? Кыскача мисалы Кыргызстандын азыркы портретин мисалы сиз кандай элестетесиз? Балким мисалы үчүн азыр улутчулдук мисалы башкаларды жектөө сыяктуу аракеттер менен коштолгон бир коомго окшош болгон жокпу? 20 жылдан бери бизде баш жок болуп атат, дайыны жок бийлик болуп атат, дайыны жок ажолор болуп атат. Азыр мына ажону шайлайбыз, үчүнчү жолу шайлап атабыз ажону. Ажону шайлайбыз, ажо жооп бербейт эч нерсеге. Американын моделин албайбызбы? Ажо анда шайланса, биз шайласак, ажо жооп берсин аткаруу бийликке. Премьер-министрдин кереги жок. Эгерде ар бир жаран ошол Кыргызстандын келечеги үчүн мисалы жоопкер болсо, анда мисалы сиз мисалы 22 жылдын ичинде Кыргызстан өлкөңүз үчүн мисалы эмне кылдым деп ойлойсуз? Мына биз жарандарды айтып атабыз, биздин жарандар. Биздин жарандар иш өзүнүн милдетин аткарып атат. Шайлап атпайбы? Керек учурда иштебеген ажолорду кууп жатып атат. Кайта шайлоо болуп атат. Кайта добушун берип атат. Шайлап эле келатат. Шайлоодон башка кайсы жол бар? Шайлоону да жасап атат. Революцияны жасап дагы эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек сиздин пикириңизде? Жарандар өзүнүн милдетин аткарып атат. Ошол шайлаган парламент, ошол шайлаган президент аткарбай атпайбы милдетин? Иш аракетинин натыйжасы жок болуп атпайбы? Ноль болуп атпайбы мына ушул күнгө чейин? Кана алтыныбыз? 300 тонна алтын таптык, ошо 100 тоннадан 3 тонна барбы азыр алтын Кыргызстанда? Ошентсе дагы сиз өзүңүздүн ролуңузду мисалы кандай түшүнөсүз? Мен ролум, мен ушуну 20 жылдан бери тиги башталганда чатак, алтын чатагы башталганда ошону мен жазып эле жүргөм, жазып чыккам, ушул күнгө чейин эле жазып атам. Мына былтыр эле 10 макала жаздым алтын боюнча. Элге жеткирейин деп атам ошонун. Бар жанагы деталдуу түрдөгү нюанстарын бар жеткирейин деп атам.